Удууни астажиб лакум, Куранда өзү айтат. Дуа кылгыла, дуаңарды кабыл кыламын дейт. Хадистерде келет, ким менен сураса, мен сураганын беремин дейт. Истигфар кылса, кечиремин дейт. Шапаат тилесе, шапаатын кабыл кыламын дейт. Хадистерде келет, Расулуллах. Алла Таалам бул дүйнөнү беремин деп жараткан. Берейин деп жараткан. Рахматын берейин деп жараткан. Ошон үчүн сөзсүз убакыт дубада шектенбеш керек. Дубамды укпады дебеш керек. Дубада шектенбеш керек. Аллах Субханала Таала дубаңды сөзсүз угат. Албетте, кабыл кылыштыгы ар түрлүү болот. Кээде Алла Таалам сураганыбызды берет. Алланын аты. Кээде Алла Таалам сураганыбызды бербейт да, акыретке токтоп коет. Кээде Алла Таалам сурагандан жакшыраагын берет. Кээде Алла Таалам ошол дубанын берекети менен сени чоң бир азаптан сактайт. Бүт баардыгы дубанын кабыл болгон ушул. Ошон үчүн сенин мени сураганым эле берилиштиги шарт эмес. Дубанын баардыгы ибадат. Ад-дуа мухул ибада. Бирок ал кантип захир болот, кимге кантип берилет, Алла Таалам өзү билет. Өзү билет да, кээде сураган нерсебиз бизге жакпаган болсо, бизге туура эмес болсо, Алла бербейт, бирок жакшыраагын берет. Кээде аны менен Алла Таала акыретке таштап коет, захира кылып. Кээде Алла Таалам ошо дуба менен чоң бир жамандыктан, баледен сактайт. Ошон үчүн дуба кабыл болот, шектенбеш керек. Шектенбестен якин менен: «Я Алла, менин дубамды кабыл кылгын, сен кабыл кыласың», — деп катуу эле Алла менен сүйлөшүп дуба кылыш керек. Алла Субханала Таала дубаларды кабыл кылат. Ага эч бир шек жок. Адам ошол өлгөнгө чейин тобо кылса, тобасы кабыл болот. Гаргарага чейин. Ошол жан гаргарага келгенге чейин дуба кыл, үмүт кыл, Алла кабыл кылат. Үмүт үзбеш керек.